Пакистанда Google компаниясынын YouTube видео сервиси кайра иштей баштады. 3 жылга созулган чектөөлөр жуманын башында бийлик тарабынан жокко чыгарылды. Сервистин негиздөөчүлөрү Пакистан үчүн атайын жаңы версиясын түзүп берээрин убадалашты. Ага талапка жооп бербеген материалдар жүктөлбөйт. Веб сайт өлкөдө 2012-жылы антиисламдык кино тасманын жарыяланышынан кийин жабылган болчу. Бүгүнкү күндө жергиликтүү тургундар видео сервистин иштеп баштаганына кубанып жатканын жашырышкан жок. Now we are foreseeing Мындан ары социалдык тармактардын рыногу кеңейет деп ишенем. YouTube жабылганда биз көп кардарларыбызды жоготконбуз. Эми кайра ишибиз жанданат деген үмүттөбүз. We were using potential proxies and not many people are tech से जो पाबंदी हटी है, अच्छी बात है और Видео сервистин кайра иштегени аябай жакшы болду. Биз андан көптөгөн маалыматтарды алып турчубуз. से कंसर्न आप कोई काम करते हैं या आप समझ लें कि बड़ी खुशी है कि पाकिस्तान में यूट्यूब 3 Бул жаңылыкка технология тармагынын адистери абдан кубанып жатышат. YouTube сервисинен биз көп нерсе ала алабыз. Ал жабылып калганда бир топ кыйын кырдаалдар болгон. बहुत सारी यहाँ से टूल्स थे जो हमने देखने होते थे। Ага катар Google компаниясынын жетекчилиги андагы видеолор бир гана бийликтин уруксаты менен өчүрүлөөрүн билдирди.